Арбаңыз Супер ТВнын көрөрманы, бүгүн бизге телеалып баруучу актер Эркин Нурбаев жана дарыгер Нуриза Батырбекова дем алуу көнүгүүлөрүн көрсөтүп берет, андыктан бизден алыстабаңыз. Адамга жашоого көптөгөн энергия керек. Жана окумуштуулар айтат экен, адамга бир жашоосуна 120 жылдай берилет экен да, бирок биз кээде энергияны көбүрөөк коротуп коюп, жашообуз кыскарып калат экен. Ошол эле энергияны биз бекер эле ала алат экенбиз да, ал биздин дем алганыбыз. Кээде бизде аябай чоң стресс болгондо биз терең дем алып баштайбыз, анан бирок ошол нерсе биздин коркунучту, тынчсызданууну, жанагындай жийнибизди баспайт экен да, кайра күчөтүп салат экен. Ошондой болбош үчүн дагы туура дем алганды билиш керек. Эң биринчи адам ичиндеги демди сыртка чыгарыш керек оозу менен. Выдох. Маскадан көрүнбөйт да. Эң биринчи ооз менен чыгарабыз демди. Андан кийин акырын мурдубуз менен дем алабыз. Дем алып баштаганда дагы 5 секунд аябай идеальный болот, бирок биз көнбөгөндүктөн где-то 3 секунда, 4 секундадан баштасак болот да, мурдубуз менен акырын дем алабыз. Бир аз өзүбүзгө кармайбыз. Где-то тоже 3-4 секунд, анан акырын оозубуз менен чыгарганда денебизди бошотобуз. Ушул эле көнүгүүнү, ушул эле нерсени бир 2-3 жолу кылганда деле биздин денебиз бошоп, жанагындай гормондор, жакшы гормондор пайда болуп баштайт экен да. Ошентип өзүбүзгө жардам. Андан кийин квадратное дыхание деп коет. Буну квадрат менен дем алуу, ошол эле нерсени 4 жолу выдох, 4 жолу вдох, задержка, 4 секунда, ой, кечиресиңер, 4 секундадан 4 секунда выдыхаем, демди чыгарабыз, 4 секунда дем алабыз, 4 секунда кармайбыз, анан кайра 4 секунда чыгарганда ошо квадрат болот да. Ошенткенде да биздин денебиз көптөгөн энергияны алат экен. Бул дем алуу деген кошумчалап кетейин, өтө маанилүү, себеп деген дем алуунун өзү бул өмүр да. Ооба. Бул жашоонун негизи, ошондуктан туура дем алуу бул жөн гана куру сөз эмес да. Туура дем алуу бул сиздин оюңуздун ылдамдыгын, жүрөктүн согушун, бүтүндөй денеңиздин бир ыргакта болуп, бир мындай шайкеш иштешинин негиз болуп эсептелет деп ойлойм. Анан биз деле мисалы көптөгөн сааттар бою же канча бир китеп тексттерди радиого барып окуйбуз, озвучкадан же болбосо бир иш чараларды алып кетүүдө бул демдин туура түзүлүшү өтө маанилүү да. Себеп деген дем жетпей, демди туура эмес пайдалансаң, мээң айланып, көзүң караңгылап, сөзүңдү жоготосуң, анан акырында жыйынтык жок болуп калат да. Ошон үчүн туура дем алалы. Андан дагы бир айтып кете турган нерсе, бул адам дем алып баштаганда ошол эле кислород биздин мээбизге жеткенде бир аз башыбыз айланып калышы мүмкүн да башында. Бирок бир күндө бир эки жолдон жасап бир жума кылгандан кийин бул андай көрүнүштөр уже азайып калат. Анан дем алган бизге оңой болуп, анан жана биз корккондо денебизде бул инстинктивно калып калат да. Жана илгери адамдар, жана эркек кишилер мамонтка, охотага барганда корккондо мынтип денебиз бүрүшүп калчу экен да. Азыркы учурда да бизде денебиз ошондой стресс болуп, анан ошентип аябай катуу тырышып атат. Анан жанагы эле дем менен, ар кандай көнүгүүлөр менен, машыгуулар менен ошону биз кетире алат дейбиз. Көнүгүүлөрдө эң биринчи эле ошо бизде денеде болгон булчуңдарды топ менен иштейбиз. Биринчи колду муштумга түйөбүз. Буну кылып атканда эрежеси биринчи денени сезиш үчүн адам анын тырышканын, жанагы бошонгонун сезиш керек да. Ошол Джейкобсон боюнча бул бошонуу 4 этаптан турат. Азыркы учурда мен сиздерге биринчисин көргөзүп берем. Эң биринчи этапта эмне, адам өзүнүн денесин укканды, анан денесинин жанагындай тырышканын, анан бошонгонун сезгенди билиш керек да. Биринчи эле туп ошо оң колубузду муштумга түйөбүз. Анан 7 секунда же 7 секундага жетпесеңер 5 секунда тырыштырабыз. Аябай катуу санайбыз. 1 2 3 4 5 6 7. Анан акырын бошотобуз. Где-то 20-30 секунда денебизди бошотобуз колубузду эле. Анан кийин ушул эле муштумга бул жагында кошобуз колубузду. Кеттик. Санайбыз. 2 3 4 5 6 7. Бошотобуз. Бир аз бошотобуз. Андан кийин бардыгы колубузду эми бүткүл немесин тырыштырабыз, кеттик. 1 2 3 4 5 6 7. Бошотобуз.
тырыштырганда жанагындай эң күчтүү эмес, мындай где-то 100%тан алсак 70-80%га чейин тырыштырсаңыз болот. Кийинки Сол колду. сол колго кеттик. Ошондой эле бул муштумдан баштайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Колубузду полностью кылып чыккандан кийин моюндарга өтөбүз. Эми моюнду тырыштырабыз 7 секундда. Маска кийген алган жакшы болуптур, э? Тырышкан моюн элестетсеңер. Кеттик. Ушул жакта көптөгөн адамдарда бул жак аябай забитый деп коет, орусча айтканда. Забитый болот. Ошол трапецияны катуу тырыштырабыз. Бошотобуз. Кийин ичибизге өтөбүз. Ичибизди тырыштырабыз, кеттик. Эркин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бошотом. Бошоттум. Кийинки аркабыз, спина. Опять её? Да, тырыштырабыз, кеттик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бошотом. Эми буттарыбызга правую ногу, левую ногу. Анан бутубузда манжаларды бүкдөйбүз да, анан бири-бирин карасак болот, анан Бутум тырышып калчу эле ушинтип. акырында. Сомдап калды. Тырыштырганга. Буну тырыштырганда полностью тырыштырыш керек. Жамбашты, буттарды. 3, 4, 5, 6, 7. Бошотобуз. Эмне үчүн мындай кылабыз? Адам стресс болгондо жана айткандай эле денебиз биринчи эле тырышып калат экен да, анан кийин тырышканда адамда жанагындай кортизол гормону көп чыгат, бул стресс гормону. Анан денебиз катуу тырыша берет, анан жашоодо башка нерсе кирбей калат экен да. Биз тырышканда жанагындай стресс болгондо жалаң гана негативдүү нерселерди көрүп калат экенбиз. Анан бул көнүгүүнү кылганда денебиздин тырышканы кандай болот, анан бош турганы кандай болот экен билинет экен да. Экинчи этапка кеттик. Эми ошо болгон мышцаларды биз жана топ менен тырыштырбадыкпы? Ошолорду эми полностью баардык денеңизди тырыштырганга аракет кылыңыз. 7 секундда. Бир эле тырышат экенбиз да? Тырышканга жараша. Давайте кеттик анда. Бошотобуз. Эң биринчи эле дем алганда биринчи демди бошотконго аракет жасайбыз, ичибизде органды. Анан ичибиз менен дем алгандагы көптөгөн өзүнүн жакшы кесепеттерин берет. Оозубуз менен демди чыгарабыз. 4 секундда. Анан мурдубуз менен акырын дем алабыз. Келиңиз эң стандартный жана квадрат деп атпайбызбы? Квадрат жасап көрөлү. Дем алуунун пайдасы 4 секунд мен түшүнгөнүмчө дем ичине киргизебиз. 4 секунд кармайбыз ичибизден, 4 секунд чыгарабыз. Ошону бир 3 жолу кайталап коелук, элдерге да түшүнүктүү болсун. Окей, давайте. Эң биринчи чыгаргандан баштайбыз, э? Анда 4 секундда демди чыгарабыз. Оозубуз менен. Вдох. Мурдубуз менен. Акырын. Кармайбыз. Сол экен? Муну бир жолу жасап эле түшүнүш оорураак да муну. Бат-баттан жасап турушат. Эң негизгиси бир жолдон баштасак болот. Анан акырындан 2 жолдон. Буну фанатично мындай сразу 5-6-ны кылганда болбойт, анткени мээбизге көптөгөн кислород келип биздин башыбыз айланып калышы мүмкүн. Муну кайсы маалда жасаш керек? Күндүзү, түшкүсүн, эртең менен же бош убакыт болор менен ушундай кылып турса болобу? Сиз өзүңүз каалаган учурда жасасаңыз болот. Эгер стресске кабылган учурда аябай жакшы жардам берет. Бош учурда жасасаңыз дагы денеңиз көптөгөн энергия алат. Анан аябай мен сыймыктанам сизде көп учур бар болгонуна ушундай кылганга. Рахмат. Муну бат-баттан кылып туруш керек да, эми бул оорчулук деле эмес да, биз ал убакытты жөн эле кетирип салып атпайбызбы кээдечи? Кээде бирөөгө ойлонуп атып эле, бирөөнүн бир нерсесин ойлоп анан акчаны, анан күнүмдүк турмушту ойлоп эле ошол эле убакыт кетет экен көрсө. Анан муну жалпак тилинен айтканда бул оор эмес. Отурган жериңерден, туруп басып бараткан жериңерден мындай бүт нерсенин баарын мен түшүнгөн боюнча ошол болот да, бүт нерсенин баарын артка таштап, жашоо силердики да.
анан ошо жашоону сапаттуу жашап өтүш керек. Силер өзүңөрдүн балдарыңарга керексиңер, жакындарга керексиңер. Эң болбоду деген өзүңөр керексиңер. Ошон үчүн 4 секунд чыгарат экенбиз, 4 секунд кармайт экенбиз, 4 секунд дем киргизет экенбиз. Эми бунун оорчулугу деле жок, мага жакты мисалы. Колдонуп жүрсөм деп атам эмкиде өзүм үчүн. Ар бир адам өзүнүн жашоосуна, өзүнүн ден соолугуна жоопкерчиликти алса, мен ойлойм баардыгы жасаганга аракет кылат деп. Чоң рахмат сизге. Ден соолукта болуңуздар. Дем алуу өзгөчөгө ошого көңүл бургум келет да, себеп дегенде ушу айткан мен жогоруда айткандай дем алуудан биздин жүрөктүн согушу негизи эле биздин мындай жашообуз ошондон түзөлөт да. Ошон үчүн дем алууну мисалы 4 кылып квадрат түрдө 4 дем алат экенбиз, 4 секунд кармайбыз, 4 секунд кое беребиз. Аябай жакшы техника экен. Бул эмени эч кандай бир оокат талап кылбайт. Өзүңүздүн демиңиз, өзүңүздүн жашооңуз дегендей. Анан эми жыйынтыктап ушуну кайталап тургула, көп чөкпөйлү. Биз бири-бирибизге керекпиз, баарыбыз күчтүү бололу, анан баары жакшы болот деп айткым келет.